Түбөлүк эл журтуңа мурас болуп, өлбөс өчпөс артыңда изиң калды. Бир мезгилде тилеген ак тилегиң түбөлүк жылдыз болуп жанып калды. Өмүр жөнүндө кандай гана ойлор айтылбаган. А Искендер өмүрдү да, көңүлдү да дал ошондой аздектеген инсан эле. Ал ата энени, бир тууганды, үй бүлөнү, ар бир адамды өзү бир кезде окуп чыгып, кийин өмүрүн ошол Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетине арнаган окуу жайды да көңүлүндө бекем аздектеп жүрүп өттү. Бир жылга жакын убакыт өттү. Бир жылга жакын мезгилден бери Искендер Исамединовду эли жери, үй бүлөсү, кесиптештери, достору жоктоп келишет. 2022-жылдын 17-ноябрь күнү кыргыздын мыкты уулдарынын бири, окумуштуу, педагогика илимдеринин доктору, коомдук иштерге кайдыгер карабаган мекенчил инсан Искендер Исамединов 71 жаш курагында бул жарык дүйнө менен кош айтышып, жакындарын кайгыга салып, арабыздан кете берди. Көзү өткөндөн кийин жарым жылга аяк баспай, үй бүлөсү эскерүү кечесин ушул жылдын 21-майында өткөрүштү. Даректүү тасмаларды тарттырышты. Искендер Исамединов негиздеген «Мугалим» журналынын атайын санын чыгарышты. 40 жылдан ашуун мезгил өмүрүн агартуу тармагына арнаган Искендер Исамединовду университеттин коллективинин чечими менен 2009-жылы өзү түзгөн Педагогикалык кадрларды максаттуу даярдоо институтун Искендер Исамединов атындагы институт деп аталды. Үстүбүздөгү жылдын 26-май күнү Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин алдындагы Искендер Исамединов атындагы Педагогикалык кадрларды максаттуу даярдоо институту тарабынан профессор Искендер Исамединовдун жаркын элесине арналган бешинчи эл аралык илимий практикалык конференция болуп өттү. Бул конференцияга Казакстан жана Россиядан, Кыргызстандын жогорку окуу жайларынан окумуштуулар катышып, илимпоздор кызыктуу баяндамаларды жасашты. Үй бүлөсү атасы Искендер Исамединовдун тоо этектей туулган жери Кегетидеги жайына жакында эле эстелик тургузушту. Кыргыз Республикасынын билим берүүсүнө эмгек сиңирген кызматкер, педагогика илимдеринин доктору, бир нече сыйлыктардын ээсине татыган инсан ар бир адамга аяр мамиле жасап, тамаша сөз менен көңүлүн таба билип дем берген, кесиптештери менен жакын досторуна, ага тууганга колдон келген жардамын аябаган чыгаан уул Искендер Исамединовдун о бир кезде 1969-жылы өзү убакытты уттурбай, мезгилди бир кубантып өтө деген тейде жазып калтырып кеткен: «Эй, мезгилдер, мезгилдер, мен силерди бир кубантып өтөрмүн. Сөз атасы мага келген учурда ак тилегим жалгыз гана ушунда» деген саптары, анан эмгек китепчесиндеги койгон алгачкы кол тамгасы, өзү өмүрүн университетке арнаган башкы корпустун имараты кошо чегилди. Кадырлуу коноктор, анда Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин 80 жылдык мааракесине арналган салтанаттуу жыйынды ачык деп жарыялайм. Өмүр өтсө, эл эмгектен эскерсин дегендей, Искендер Исамидиновдун экинчи өмүрү эми башталды. Жакында, Мугалимдер күнүндө, институттун коллективи майрамдык иш чара өткөрүштү. Анда жыл сайын мыкты педагогдорго берилүүчү Искендер Исамидинов атындагы стипендия белгиленди. Быйыл жети окутуучуга берилди. Ошондой эле стипендия Студенттер күнүндө жакшы окуган активист студенттерге да берилет. Дагы алдыда институт менен бирдикте иш чаралар болмокчу. Искендер Исамидиновдун жаркын элеси аны таанып билген ар бир адамдын жүрөгүнүн төрүндө.